саламатсыңарбы балдар бүгүн силер менен кайрадан тогузунчу класстын химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алсаңар сабактын темасы валенттик бурчтар жана байланыш узундуктары жөнөкөй жана эселик байланыштар бул сабакта силер углеводороддордогу көмүртек көмүртек атомдорунун ортосундагы байланыштын узундуктарын жана валенттик бурчтарын салыштырасыңар ошондой эле көмүртектин валенттик абалы жана типтерин айырмалоого үйрөнөсүңөр анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй углеводороддор жана андагы көмүртек атомдордун ортосундагы байланыштарды эске салып алалы силерге белгилүү болгондой углеводороддор төрт топко бөлүнөт алкан алкен алкин жана арен Алардың жалпы формуласын жазғанды үйрен көміс. Алқандардығы cnh 2 плюс 2, алкен CNH2N, алкен CNH2N минус 2 Әлемі арендерменен бүгін күсі вақта танышып жат ауыз. Жалпы формуласы CNH2N минус 6. Демек, ұғылев адараттар, көміртектін сөтекменен болған бірікмелері болып саналады. Алардың жалпы формуласы менен таныштық. Гелгілімді, бірден мұсал келтіріп алалы. Мисалы алкандар C2H6 этан, алкен C2H4 этилен, алкен C2H2 ацетілен, арен C6H6 бензолдың молекулалардың мисалдарын алдық. Анда бұл молекуладағы көміртектің атомдоры қандай байланыш менен байланышқандығын көру үшін алардың структуралық формуласын сұныштайлы. Этанда екі көміртектің атомы бір байланыш менен байланышып турат бирдик байланыш себеби ан мүчөсү уланганда бул чектүү углеводороддор көмүртектин атомдору бирдик байланыш менен байланышат дегенбиз ал эми алкендерде акыркы мүчөсү н менен бүтүп жатат эки суутеке аз формуладан да көрүп турасыңар суутектин саны этанда с эки аш алты болсо бул жерде с эки аш төрт деп турат мына ошондуктан кош байланыш пайда болду демек көмүртектин атомдору өз ара кош байланыш менен байланышат экен ал эми алкендерде болсо алкендерден айырмаланып дагы эки суутекке кем болуп турат с эки аш төрт эмес с эки аш эки анда кош байланыштын саны дагы бирге көбөйөт бул учурда үчтүк байланыш пайда болот көңүл бургула көмүртектин атомдору баардык учурда төрт валенттүү бирок өз ара байланышкан байланыштар бирдик байланыш кош байланыш үчтүк байланыш экенин көрүп турасыңар анда арендердикин кантип жазабыз анда алты көмүртектин атому алты суутектин атому турат аны цикл түрүндө жазсак көмүртектин атомдору туюкталып туюк чынжыр түрүндө жазылды ар бир көмүртектин атомдору өз ара кош байланыш менен кайра бирдик байланыш менен ушундай ирээтте байланышып турат жана бирден суутектин атому менен байланышты эгерде валенттүүлүгүн санасаңар бул жерде дагы көмүртек төрт сызыкча менен белгиленип төрт валенттүү экендигин көрө алабыз Бұл учурда байланышты араматтық байланыш деп атайбыз анткени ичиндеги 6 электрондун эсебинен 6 пи байланышы түзүлөт дагы бул ароматтык байланыш деп аталат ал эми көмүртектин атомдордун ортосундагы байланыштар болсо бирдик байланыш кош байланыш экендигин көрүп турасыңар келгиле анда азыр силер менен санын билип алдык анда бул суроого ойлонуп көрөлү Қайсы байланыш ұзын? Сілер азыр көріп турасыңар байланыштарды Қайсы байланыш ұзын деп да ойлойсуңар мен силерге жооптор сунуштайын Бірінші, этандын молекуласында көміртек көмүртектин ортосундагы байланыш ұзын. Екінші, этилендин молекуласында Үшінші, ацетилендин молекуласында Төртінші, бензолды молекуласында биз менен жогоруда молекулалык формуланы түзіп арберіндегі бириндеги байланыштарга токтолуп өттік, анда бұл суроого жооп берип көрсөңөр байланыш энергиясы мына байланышты үзүүгө кеткен энергия анда байланыш энергияларының сандық манилеріне көңіл бөліп тұрып, тура жоопту тапқанға аракет қылсаңар. Бірінші, этанның молекуласында көміртек-көміртек атомдордун ортасында байланышты үзүү үшін керектелген энергияның көріп тұрасыңар. 350 кг элүү ға мольго барабар ал эми этилендики моль улам өсүп жатат ал эми бензолдо болсо силер ойлонушуңар керек бирдик байланыш кош байланыш бар экен демек бирдик байланышта үч жүз элүү болсо кош байланышта алты жүз он болсо демек бул экөөнүн ортосунан алынган болжолдуу саны эсептелинген бирок бензолдун молекуласындагы байланыштардын үзүлүшүнө кеткен энергияны так эсептелип чыккан эмес бул учурда силер болжолдуу түрдө жыйынтык чыгарсаңар болот демек алкандардыкына караганда көп ал эми қарағанда караганда бұл санды болжолдуу түрдө төрт жүз токсон моль деп эсептөөгө болот Бұл жөнүндө силер кошумча да оқып, билимиңерди тереңдетсеңер болот келгиле анда азыр силер байланыштын узундуктарына көңүл бургула алкандарда көмүртек көмүртектин атомдордун ортосунда байланыштын узундугу ноль бүтүн миңден жүз элүү төрт ал эми алкиндерде нанометрді, бүтүн миңден жүз жыйырма нанометрди арендерде болсо же болбосо молекуласында Бұл жерде қош байланыш жеке байланышта барды айттық. Місалі, байланыш да бар деп айттык мисалы бирдик байланыш жогоруда айттык ноль нанометр ал қош кош байланыштарда ноль нанометр анда бұлардың кайсыл байланышы тиешелүү болду экен албетте бул ички алты пи байланыштын эсебинен байланыштардын баардыгы делекализацияланаттағы дагы бирдей бөлүштүрүлүп калат бул учурда орточо ноль бүтүн миңден жүз кырк нанометрге барабар деген изилдөөлөр көрсөттү анда бул сандарга көңүл бургула дагы туура жоопту кабыл алалы туура жооп биринчиси молекуласында байланыш узун сандык маанисине көңүл бурсаңар болот молекуладагы байланыштын узундуктары ар түрдүү болсо андагы атомдордун ортосундагы бурчтар дагы ар түрдүү болот мисалы азыр силер менен этан этилен жана ацетилендин молекуласындагы бурчтарды салыштырып көрөлү көңүл бурсаңар коваленттик байланыштын багыттуулугу молекуладагы атомдордун ортосундагы бурчтардын ар түрдүүлүгү азыр силер менен көргөндөй байланыштын узундугуна көз каранды болот мисалы мен силерге бул моделдерди сунуштайын силер көрүп турган биринчи сүрөттө эки кара түстөгү шар формасындагы бул көмүртектин атомдору деп алар бирдик байланыш менен байланышканын көрүп турасыңар ал эми ар бир көмүртектин атому үчтөн суутектин атому менен байланышканын көрүп турасыңар суутектин атомдору ак шар формасында көрсөтүлгөн анда бул биринчи сүрөттөгү с 2 h 6 этандын молекуласының шарызөк үзөк екен. экен. Көмүртек жана атомдардың атомдордун ортосундагы бурч 109 градуста түшөт. Екінші сүрөттү карайлы. Екі көмүртектин атомы қош байланыш менен байланыштырат. Ал эми ар бир көмүртектин атомы экиден суутектин атомы менен байланышкандыгын көрүп Анда бұл модель С2H4 этилендин молекуласының шар үзөк модели болуп менен суутек атомдордун бурч жүз жыйырма градусту түзөт үчүнчү сүрөткө көңүл бургула кара түстөгү эки көмүртектин атому үчтүк байланыш менен байланыштырат ал эми бир байланыш, байланыш менен суутектин атомдору менен байланышкан анда c эки h эки бул ацетилендин молекуласы экен андагы атомдордун ортосундагы бурч жүз сексен градусту экен көңүл бургула демек көмүртек көмүртек бирдик байланыш болгондо жүз тогуз градус көмүртек көмүртек эки кош байланыш болгондо жүз жыйырма градус менен ал эми үчтүк байланыш болгондо жүз сексен градуска барабар болот экен анда силер салыштырып жыйынтык чыгарсаңар эмне үчүн мындай бурчтарга ээ болот бул суроого жооп берүү үчүн азыр силер менен көмүртектин валенттик абалы жана гибриддешүүнүн типтерин эске салалы көмүртек атомунун түзүлүшү силерге белгилүү катар саны алты анын 6 электрон бар. Козголгон авалында азыр жылдызча менен белгилеп койдук. 2s атомдук орбиталында 1 электрон, 2p атомдық орбиталында 3 электроны бар. s атомдық орбиталы 1 ячейка менен белгиленет, ал эми p атомдық орбиталдар болсо 3 ячейка менен белгиленерин s атомдық орбиталы шар формасындағы ал эми p атомдық орбиталдар болсо гантель формасындағы электрондук булуттарды пайда менен электрондор айланып жүрөт мына азыр силер сүрөттөн сары түстегі S электрондоры атомдук орбиталда шар формасында булутту пайда кылса ал эми п атомдук орбиталындагы электрондор X огу -оғы менен оғыменен, менен жана Z огу менен айланып ғанцел формасындағы электрондық булуттарды пайда кылат химиялык байланышты түзүү учурунда бул электрондук булуттар гибридтешет дагы жаңы гибридтік булуттарды пайда кылып мейкиндикте ар кандай пайда кылуу менен жайгашат валенттик орбиталдардын сп үч гибридтешүүсүнө көңүл буралы бул учурда шар формасындағы с атомдық орбиталы жана гантель формасындағы 3P-атомдық орбиталдары гибридтешүүгө катышат дагы төрт жаңы гибридтик булутту пайда кылат ал эми булуттар кантип жайгашат алардын арасында бурч қандай болду экен көңүл бурсаңар төрт жаңы гибридтік пайда болды. энергия запасы да бирдей формасы да окшош булар мейкиндикте формасында жайгашып арасындағы бурч жүз тогуз градусту түзөт келгиле анда жыйынтык чыгаралык демек валенттик орбиталдардын sp үч гибридтешүүсүндө эс жана п атомдук орбиталындагы төрт электрондон тең электрондук булуттары гибридтешти натыйжада төрт жаңы гибридтик булут пайда болду алар формасы дагы энергиясы дагы окшош болот алар терс заряддалган электрондук булуттар бири бири менен белгилүү бир аралыкка түртүшкөн убакта арасындагы бурч жүз тогуз градусту түзөт экен мындай 3 сб үч деп аталат анткени төрт гибридтик булут тең гибридтешүүгө катышты алардын бирөө с үчөө п төрт гибридтик булут пайда болсо анда көмүртектин атомдору бул учурда төрт сигма байланышын пайда кыла алат көмүртектин атомдор өз ара байланышкан учурда дагы калган суутектин атомдору менен байланышкан учурда дагы сигма байланыштар түзүлөт мына ошондуктан көмүртектин атомы бул учурда сигма байланыштарын гана түзүүгө жөндөмдүү болот Анда азырсылер менен молекуласындағы сигма байланыштардың қан тип пайда олғандығын алдыдағы мисалдардан қарап көрілі. Гөңіл бұрсаңар. Этан С2H6, 2 көміртектің атомы 1 сигма байланыш менен, қалған R1 көміртектің атомы 3 түн су тектің менен, 3 түн сигма байланышын, бардығы 7 сигма байланышын пайда қалады. Емін үшін сигма байланышты аталат. Бұл коваленттик байланыштын сигма байланышы деп аталып қалышын себеби электрондық булуттардын жардамы менен түшүндүрүлөт көріп тұрғандай, тургандай ар бир көмүртектин атомунда төрттөн гибридтик булуту бар Көміртектің атомдары өз ара электрондық булуттары капташканда бир жүп электронды пайда сигма байланышын пайда алды. анткени электрондық булуттардын қапталышы түз сызыкта жатады, ошондуктан сигма байланыш ушундай эле суутектин атомдору ар бири бирден гибридтик булут менен байланышып Бардығы ар бир 3 үчтөн сигма байланыш ал эми эки көмүртекте көрүп турасыңар алты сигма байланышын пайда кылды ошентип этандын молекуласында бардығы жети сигма байланышы пайда болот экен азыр валенттик орбиталдардын сп эки қарап карап көрөлү жогоруда биз 3 үчтү караганбыз анда эмне үчүн эсп эки экендигин эске салалы анткени гибридтешүүгө бир гана эс атомдук орбиталы ал p п атомдук орбиталдын экөө гана катышат анда көңүл бурсаңар гибридтешип энергия запасы окшош формасы окшош болгон 3 гибридтік булут пайда болду алар мейкиндикте жалпак 3 бурчтук формасында жайгашат мына ошондуктан арасындагы бурч жүз жыйырма градусту анда келгиле жыйынтык чыгаралы валенттик орбиталдардын сб эки гибриддешүүсүндө с атомдук орбиталында жана п атомдық орбиталындагы үч қана электрондық булут гибридтешүүгө қатышты. дагы жол жолу жазып алалы демек гибриддешкен бир с атомдук орбиталы менен эки п атомдық орбиталы гибридтешип жаңы үч гибридтік булутту пайда кылды формасы да окшош энергиясы да окшош бул учурда алар бири бири менен шіп, белгілі белгилүү аралықта аралыкта жайгашканда жалпак үч формасында болуп жайгашат арасында бурч 120 градуста түсөт. мындай гибридтешүү SP2 гибридтешүүсү деп аталат мына гибридтешүүгө 3 гана атомдук орбиталдагы электрондор катышты мына ошондуктан көмүртектин атомундагы байланыштардын үчөө гана сигма байланышын түзүүгө катышат анткени 3 гана гибридтик булут пайда болгондугун көрүп турасыңар ал эми төртүнчүсү болсо гибридтешкен жок ал пи байланышын түзөт келгиле Бұл 3 сигма байланышы менен 1 пи байланышы қантып түсілет? азырсылер менен этилендің молекуласының мисалында қарап көрілі. Этилен С2H4 екі көміртектің атомы қош байланышы менен, қалған көміртектің атомдары екіден сутек менен сигма байланыштар менен байланышты. Электрондық бұлыттардың қапталышына көңіл бұрғыла, екі көміртектің атомы өз ара бір байланышы менен байланышты, бұл сигма байланышы электрондук булуттардын капталышынан пайда болгон байланыш атом борборун туташтыруучу бир түссыкта жатып жатат ал эми калган эки гибридтик булуттар болсо суутектин атомдору менен байланышып дагы бир бирден сигма байланышын түзөт мына азыр силер көрүп тургандай эки көмүртектин атому ар бири бирден суутектин атому менен жупсуз электрондор жупташып бирден сигма байланышты түздө баардыгы беш сигма бир пи байланышы ал эми гибридтешпей калган п атомдук орбиталдары молекуланын тегиздигине көрүп турасыңар перпендикуляр жайгашты натыйжада алар пи байланышын түзөт пи байланышы атомдун борборун туташтыруучу түзсыктын эки тегиздигинде жайгашып жатат бул байланыш сигма байланышка караганда салыштырмалуу начар байланыш болуп саналат валенттик орбиталдардын сп гибридтешүүсүн карап көрөлү бул учурда 1s жана 1p атомдық орбитальдарға ғана гибридтешеткен, 1 шар формасындағы жана 1 гантель формасындағы электрондық бұлттар ғана гибридтесіп, жаңа екі гибридтік бұлтты пайда Ал эми бұл гибридтік бұлттар мейіндікте жағашқанда қандай бұршты пайда қалады? Көңіл 1s атомдық орбиталы, 1p атомдық орбиталмен гибридтесіп, екі гибридтік бұлтты пайда алды. Энергия запасы 1 де Бұлар түз сызыктуу формаға е e арасындағы бурч 180 градусты түсет. түзөт келгиле жаралы. валенттік чыгаралы s орбиталдардын сб үшін S жана п атомдық орбиталдар қатышты катышты 2 эки гана жаңы гибридтик булт пайда алар 180 градус менен жайгашты түз сызықта жайгашкандыгын көрүп турасыңар мындай гибридтешүү сп гибридтешүүсү деп аталат анда эки гана гибридтик булут пайда болсо бул учурда көмүртектин атомдору эки гана сигма байланышын түзө алат ал эми калган гибридтешпей калган п атомдук орбиталдары формасын жоготпойт ушундай эле ушундай эле гантель формасында болот дагы алар пи байланыштарын түзүүгө катышат келгиле анда азыр силер менен ацетилендин молекуласынын пайда болушуна көңүл буралы дагы бул эки сигма байланышы жана эки пи байланышы кантип пайда болгондугун көрөлүк ацетилен с 2 H2. Көміртектің атомдору өз ара үштік байланыш менен байланышкан андан сырткары бирден суутектин атом менен сигма байланшын түзіп тұрады. анда электрондық булуттардын гибридтешүүсүнө көңүл буралы көмүртектин атомдорундагы бирден гибриддик булут бири бири менен капталышып бир сигма байланшын түзді ал эми ар бир қалған бірден гибридтік гибриддик дағы бір бир суутектин атомдору менен байланшаттағы 1-ші көміртек 1 сигма байланысын, 2-ші көміртек 2-інші сигма байланысын түсөт. Ошонтип молекулада 3 сигма байланышы түсүлдү. Ал эми гибридleşбей калган X жана Y огунда жағашқан гантель формасындағы электрондық блуттар Бұл молекуланын тегиздигине перпендикуляр жағашаттағы дагы пи байланыштарын түзөт. Пи байланыштары сигма байланыштарына караганда начар. Эмне үчүн? Анткени алар электрондық бұлттардың қапталышына пайда олған байланыш тегиздиктин екі четінде жағашқандықтан бұл байланыш начар болып саналады. азыр силер менен сп 3 сп эки жана эсп қарап көрдік, көрдүк алдыдағы анда алдыдагы көнігілерді іштеу менен атомдорының көмүртектин атомдорунун жена абалдарын жана гибридтешүү типтерин тапканды Бұл мисалға мисалга көңіл саңар. Бірінші мисалда валенттік арбиталдардың сп 3 гибридтешүүсүн таап көрөлү формулада сілер көрүп атомун мен түс менен белгилеп көрсөтүп койдум бул учурда төрт байланыш тең бирден сыкча менен белгиленип турат анда бул көмүртектин атому баардыгы тең сигма байланыш менен байланышкан деп жыйынтык чыгарып мындай гибридтешүүнү сп үч гибридтешүүсү менен байланышкан көмүртек деп айтсаңар болот экинчи формулага көңүл бургула бул учурда сп үч гибридтешүүсү төртүнчү көмүртектин атомунда турат бул төртөө тең сигма байланыш менен байланышкан азыр сп үч таап алдык эми кайсы учурда сп эки гибриддешүүсү экендигин табалы албетте Ал биз жогоруда айттык кош байланыш болгон учурда анда силер түс менен белгиленген көмүртектин атомдоруна көңүл бурсаңар алар үч сигма байланышын бир пи байланышын түзөт мындай гибриддешүү сп эки гибриддешүүсү деп аталат анда экинчи сүрөттөн карагыла мындай кош байланышты силер мына азыр мен көрсөттүм биринчи көмүртектин атомунда бул учурда мына үч сигма байланышын көрүп турасыңар андан сырткары бир пи байланышын көрүп турасыңар анда бул сп эки гибридтешүүсү деп аталат азыр сп эки менен сп үчтү таптык азыр болсо сп гибридтешүүсүн табалы бул молекулада көрүп тургандай көмүртектин атомдору үчтүк байланыш менен байланышып турат алардын үчөө сигма байланыш экөө пи байланыш экен анда бул көмүртектин атомдоруна сп гибриддешүүсү мүнөздү болот анда кийинки сүрөттөн карайлы үчтүк байланыш менен байланышкан экинчи үчүнчү көмүртектин атомдору экен анда бул көмүртектин атомдоруна дагы сп гибридтешүүсү мүнөздүү болот биз силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө углеводородтордун классына кирген негизги төрт класс менен таанышып андагы көмүртек атомдордун ортосундагы байланыштын узундуктарын байланыш энергияларын ошондой эле гибридтешүүнүн типтерин жана көмүртек суутек атомдордун ортосундагы бурчтар жөнүндө сөз кылдык бул маалыматтарды окуу китебиңерден өз алдыңарча окуп үйрөнүп көнүгүүлөрдү иштөө менен билимиңерди тереңдетсеңер болот анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта тургула